ustazga ıygarılgan kitepkanalar, köçөнүн аттары жана аламан улактар болуп атат. Ошолорго сиздердин бааңыздар. Негизи туура эле. Анткени окуу жайларга, мечиттерге, көчөлөргө атын ыйгарууда буга эч кандай каршылык жок шарият боюнча. Ал туура эле. Балким жакшы иштерге себепчи дагы болуп калышы мүмкүн ошол кишилер. Эгерде мечитке атын ыйгарган болсо, же бир көчөлөргө, анткени устаздын атын окуганда угар замат, балким устазга дуа кылып, артынан сооп дагы жетип турат десек болот да. Анан бирок кээде кээ бир адамдар баягы устаздын атын ыйгарат десе эле туура эмес бир иштерге дагы ыйгарып койгон болсо, ыйгарып койгон учурлар болуп атат. Ал жакшы эмес деп айтат элек. Баягы аламан улактарга балким коюп эле койгону жакшы болот эле да, анткени ал жерде бир шарыятка туура келбей турганда эле иштер болуп кеткен болушу мүмкүн. Мисалы анан боло береткен деп анын артынан дагы бир туура келбеген иштерге деле атын атап башташы мүмкүн да. Ошого мен эгер туура келбеген иштер болгон болсо жакшы эмес деп айтат элем. Жалпысынан улак жакшы нерсе, бирок ошончо массадагы адамды башкарыш кыйын болуп калат, э? Анткени ал жакта ар кандай суучулар болуп калат. Ооба, ооба, эми ал мен улакты гана айткан жокмун, андан башка дагы кээде оюндар болот дагы. Ошону уюштурган кишилер кээде туура деп ойлоп алып туруп, устаздын атын ыйгарып коюу коркунучу бар да. Кээде ошол жасалып жаткан иштер, маарекелер шарыятка туура деле келген болушу мүмкүн, бирок ошонун артынан бир жаман иштер жасалып кеткен болсо, анда дагы бир жаман атты болуп калуу коркунучу бар да. Ошого туура келбеген иштерди, баягы өзгөчө оюн зоокторду, анан баягы маарекелерди менимче атын ыйгарбай эле койгон жакшы деп айтат элек. Эгерде ошол жерден бир Куран окуп башында устазга багыштап койгон болсо эч кандай каршылык жок, бирок устаздын атынан деп ошол оюнду, ошондой бир маарекелерди баштаганы менимче туура эмес. Негизи ошондой маарекелердин болушу деле адатта деле үрүптө деле негизи бир адамга макамына жараша бир иштер аткарылат да. Мисалы Чубак устаз деген чоң аалым киши болду, үмөткө болгон кызматы болду, калтырып кеткен китептери болду. Мисалы ошого макамына жараша бир иштерди уюштурса жакшы болот деп ойлойм да. Себеп деген адатта деле ошондой. Мисалы азыр Чубак устазды ал адамдардын уюштурганын биз жектебейбиз деле, болгону алар деле Чубак устазды жакшы көргөндүктөн балким ошол устазга бир кандайдыр соо тийип калат дегендей бир нерселерди максат кылышы мүмкүн. Бирок негизи устаздын макамына ылайык келбейт да. Мисалы аламан улак уюштурганда ал жерде улактарды көрдүк да. Мисалы ал жердеги видеолор чыгып кетти. Мисалы ал жерде жана айтып төөгө таштаганда коюп берип коюп, анан машинага таштаганда ушундай көрүнүп атпайбы? Тияктан алмаштырып коюп өзүлөрүн мафиялары бар экен да, махинациялар бар экен. Анан ошондой нерселерди көргөндө анан эл деле жактырган жок аны. Чубак ажынын эмесине аламан улак уюштуруп алып, анан нар жагында болсо тигинтип алдап атасыңар дейт да. Эмне Чубак ажы силерге эмне ушинтип алдаганды үйрөттүп эле деген нерседей эл деле жактырган жок аны. Эгер устазга бир ошондой бир мааракке уюштурам десе, илимий конференцияларды уюштурсун, илимий бир жарыштарды уюштурсун, ошол жак менен элге бир пайдасы боло тургандай нерсе болсо. Анан мен ойлогонум бул аламан улак уюштургандар Чубак устазды коюп алганын ойлойм да. Бул бир учурдарда улакты болбойт деген молдолор да болгон да. Ошол учурларда Чубак устаз болот экендигин айтып чыккан биринчилерден болгон. Эми ага чейин айтып жүргөндөр бар, бирок медиага айтып элге айтканда Чубак устаз болгон. Балким ошону эске алып уюштурган болушу мүмкүн. Ал деле эмес, башка адамдардын деле элесине кандайдыр бир мааракке уюштурганда макамына карап коюш керек. Адатта өз үрүптө ошондой. Башка бир четтеги мисалы аалымдар туурасындагы өткөрүлгөн иштерди деле көрүп жүрөбүз да. Ал жерде дагы ошол өзүнүн макамына, даражасына жараша мааракелер уюштурулат. Устаз эми диндин адамы, илимдин адамы болгондуктан ошол жаатта аты эскерилип, ошол жаатта бир иш чаралар өткөрүлсө аябай максатка ылайык, устаздын ордуна дагы, макамына да ылайык болмок албетте. Эми ошол улак деп калдык. Улакты туура устаз алгач бул кыргыз элинин улуттук оюну экендиги, буда эч кандай шарыят тыйбайт экендигин албетте баягы туура келген шарттарда негизинен оюнду. А бирок ошол эле кезде өзүнүн бир сабагында айткан жерим уктук эле, бирөөдү азыр улакка кетип калыптыр, андан көрө келип кичине сабакка отурса бир нерсе үйрөнөт эле деп урушканын да уктук эле да. Анан балким адамдар деле бир жакшы максатты уюштургандыр.
Ошентсе деле устаздын ордуна, эмгегине бир жарашпай турган деңгээлде болуп калды окшойт. Эл деле аны жакшы кабылдаган жок. Ооба.